Bismillahirrahmanirrahim. Allah Taala'ya çeksiz maqtovlar bolsun. Jana 40 paygambarımız Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'ga Allah'ın salamı jana salavatları bolsun. Assalamu aleyküm hurmatlı Müslüman mertuğandar. Köpçülüğübüz paygambar Musa aleyhisselam turalı bilbesek kerek. Al kişi qara toru, boyu uzun, arık kişi bolup, yer jürek, eç kimden korkpos, jana bürönü ursa, sındır aura arele. Eger şariatka karşı iş bolup jatsa, daro jazasın berçü. Кээде анын бир муштумуна туруштук бере албай өлүп калган адамдар да болгон. Ал окуялар Муса алейхиссалам пайгамбар болуп жиберилгенге чейин болуп өткөн. Кийин Муса Израил уулдарына пайгамбар болуп жиберилгенде өз коомуна эскертүүчү болуп азыркы Египетке барган жана залым падыша Фараондун кысымынан өз коомун куткарган. Көп адамдарды хидаятка баштаган. Иншалла кыямат күнү пайгамбарыбыз Мухаммед Мустафа саллаллаху алейхи ва салламдын үммөтүнө кийинки эң көп үммөт Муса алейхиссалам жана аны ээрчиген коому болот. Ар бир пайгамбарга өлүм алдынан өлүм периштеси чырайлуу сүрөттө келип, жанын алуу үчүн уруксат сураган. Муна ошол периште Муса алейхиссаламга да келгенде периштени аңтара койгон. Абу Хурайра радыяллаху анху мындай деди: Убагында өлүм периштеси Муса алейхиссаламга жиберилген эле. Бирок ал келгенде Муса алейхиссалам аны бир муштап көзүн чыгара койду. Ошондо периште Роббисине барып, "Сен мени өлүүнү каалабаган пендеңе жөнөтүпсүң" деди. Алла анын көзүн жайына келтирип айтты. Кайра баргында ага айткан: "Колун буканын жонуна койсун. Анын алаканы буканын канчалык түгүн жапса, дагы ошончо жашайт" деди. Периште өзүнө берилген тапшырманы аткарганда Муса алейхиссалам: "Я Роббим, андан кийин эмне болот?" деди. "Анан өлүм" деди. Ал Муса алейхиссалам анда: "Ал нерсе азыр болсун" деди да Аллаадан аны ыйык жерге, таш ыргытым аралыкка жакын кылууну суранды. Бухари. Абу Хурайра радиллаху анху айтат: Аллахтын элчиси саллаллаху алейхи ва саллам айткан: "Эгерде ал жерде болгонумда жолдун боюндагы кызыл дөбөнүн жанындагы анын мүрзөсүн силерге көрсөтмөкмүн" деди. Бухари. Бул окуяны же буга окшогон окуяны келтирүүдөн максат пайгамбарлар да бул дүйнөнү таштап кетишкен. Демек сиз менен биз да таштап кетеэрибиз айдан ачык нерсе. Ошондуктан өлүм келгенге чейин ислам ибадаттары менен өлүмгө даярдык көрөлү. Өткөндөгү орозо кармап жаткан адам түштө уктап, түшүркөп коюп, кусул важип болуп калса, орозосу бузулабы деген суроого "Бузулбайт" деп биринчилерден болуп жооп бергендер: Урмат Канаев, Нурик Кыргыз, Самар Алмаз оолу, Казбек Турдалиев, Нуржан Мамакеев. Кийинки суроо: Айыз көргөн жана нифас каны келип турган аялдарга намаз окууга шарият тыюу салган, а бирок ороза кармаса болобу? Ассаламу алейкум рахматуллах ва баракатух.